barçılıktı, den soğuduktu, tuğra bağıtka paydalanısak da etelim. Ana en ıntımaktu jaşasak. Bayanday geçe iki gündü esteyip jaşasak da etelim de. Geçe biz kimelik, bugün kim bolduk, ayerten kim biz deyip jaşasak da etelim de. Oşon üçün Allah Taala ушул мүмкүнчүлүктү берип атабы, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушундай бир касиеттүү мекенибизге, кыргыз элибизге, мекендештерибизге бир пайдабызды тегизип, мейли пайдабыз тийбесин, бирок зыяныбызды тегизбей жашасак дейт элем да. Бардыгы ниетке жараша. Эми жаштар көбүнчө азыркы учурда туура жакшы жакка бурулуп баратат, жаман жакка кетип бараткандары да бар, бирок биз жакшы жакка көбүрөөк басымдуулук жасай берсек, ушул жаман жакка кетип бараткандар эле бир күнү карап отуруп, акыры жакшы жакка ойт эле. Кыргызстаныбыз, заманыбыз тынч болсун, өлкөбүз өнүксүн. Ушул ооруп аткандарга тилейт элем, ушул ден соолугун бекем кылып, Аллах Таалам шифасын берсин дейт элем да. Адам ооруганда көзүңө эчтеке көрүнбөй калат го. Бардыгына даяр болуп каласың, мисалы эмнең болсо ошонун бардыгын бергени даяр болуп каласың да. Ошондуктан айтаар элем, ооруганга чейин ден соолугубуздун кадырын билип жашайлы дейт элем. Сиздердин Аманат Медиа каналыңыздардын жалпы көрөрмандарына дагы бир ыраазылык билдирем. Сиздин жаматыңызга ыраазылык билдирем жана сиздердин көрөрмандарыңызга ыраазылык билдирем. Анткени ошол сиздерди колдоп, көрүп, аудиторияңыздарды чоңойтуп, жана башка жакшы иштерге себепкер болуп келе жатышат. Жакшы инсандар чогулганго дейм мен. Сиздердин жасаган эмгегиңиздерди, иштериңиздерди да көрүп турам. Аллах Таалам иштериңиздерге ийгиликтерди берсин. Өзү дагы уйкаш экен, ак ниет аманат, анан Аманат Медиа деп. Буйруса, ушул ак ниет аманат коомдук фонду менен Аманат Медиа каналынын жалпы жаматын Аллах Таалам бир биз күтпөгөндөгүдөй бир жакшы иштерге себепкер кылсынчы иншалла. Ушундай иштердин бир жыйынтыгында кошо биргеликте сүйүнүп кубанган күндөргө Кудайым жеткирсин дейт. Рахмат сиздерге.